Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар! Ыктыярда, достор, кеңеште кийинки чыгарыла турган тайдын маалыматын чыгарып баштадык. Туугандар, эми бул тайдын маалыматын сурай берели. Кандай экенин Ыктыяр азыр баарын айтып берет. Сиздер биз менен чогуу туруп, тайды көрүңүздөр. Ыктыяр, дагы бир ирет ассалому алейкум! Ден соолуктар, иштер кандай? Тай чыгат, Ыктыяр, бүгүн? Бул мына абакан. Абакан, абаканец. Туяктары тик туяк, полторашка. Абакандан Мына келген. Сен өзүң көрдүң да, эле зорго кармадык. Э, бунун жаман корсу экен да, э? Ооба. Жакындатпайт го буну. Жакындатпайт, этияттап эле тишин ачып бере албайбыз. Эми полторашка деп келген. Эми полторашкадай эле болуп турат мындай карагандачы. Жакында эле келди өзү. Анда кылып көрсөтүп коеюн силерге далил катары. А, болду, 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 болду. Буну Ыктыяр жарым саат дегенде зорго дайлап, кармап чыгарды. Даже тараганга мүмкүнчүлүгүң да болбоду да буну. Каракер экен, а? Кара келген. Каракер, мурдунун учунда кичине кашкасы бар экен. Пешенелери, мына кабактарын силерге көрсөтүп коеюн. Дөң экен, а, ушул жер, а? Дөң пешене. Как. Каккалла. Абакандан качан келген экен бул? Келип, биз бияка жүктөп келип, ояк биягы 2 неделядан өтүп калды окшойт. 2 неделя уже карадыңар. Бою канча? Бою 1,55ке жакын. 55ке жакын. Мындай сээрдүү экен да, сээрдүү ат экен, сээрилүү. Узун моюн, тайдын турушу, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Буну эми жакшы бир колго тийип, тарбияны башташ керек да буга, а? Тарбияны келтирип койсо, кудай кааласа, Кармаш керек. Жоон ат болчудай. Мүмкүнчү кармап сыласаң, жоошуйт да. А, сылап, тарап. Убакыт койду жогочу. Таза туяк, а? Туяктары, жеп ичкендери баардыгына жооп. Жегендерине жооп бересиңер, ичкендерине жооп. Баасынан жеңил эле коебуз аны. Баасы канча? 150 000 кам алабыз. 150 000. Доллар түрүндө жазып коебуз. А, долларга мен айлантып жазып коем. Мына жака бастырып койчу. Туугандар, жактыргандар, ээнчи кылам дегендер байланышсаңыздар боло берет. Бер эми, бери бери, бастыралы, атты көрөлү. 150 000 сом, кеми бар, доллар менен жазып койдум, сураңыздар, достор. Соодаңа береке болсун, Ыктыяр. Аңа тике тай экен. Кайманат эмне деп коймоксуң? Бир ойлонуп, бир кайманат коюп койчу ушуга. Кайманатын мындай курчураак жылкынын атын коюш керек да. Курчпу, меч коюп кой. Меч болду, болду. Андыктан, достор, тай алам дегендер байланышыңыздар. Соодаңа береке болсун, Ыктыяр.